өнүктөш мамлекеттерибиздин экономиканын основной экспортный товарларына нефть жана кара металлдар башка продукцияларга байланыштуу болуп атат да. Бул биздин Кыргызстаныбызга түзбө түз таасири жок да. Бирок биздин экономикабыз соода кылып атканда биз Россия Федерациянын, Казакстан, Кытай менен түзмө түз көп транзакцияларды жасайбыз да. Ошондуктан ошол жакта өзгөртүүлөр болгондо бизге мындай түзмө түз тийбей, бирок побочный каналдар менен обязательно таасирин тийгизет да. Ошондуктан Улуттук банк интервенция жасап туруп, көчөнкү күнү спростун баарын жаптык. Көчөнкү күнү интервенциябыз нак түрүндө да, нак эмес түрүндө да жасалды да. Бул эң негизгиси жана психологикалык фактор болуп атат да. Бирок бүгүнкү күнү эч кандай проблема жок. Любой банкта канча доллар алам десең, канча евро алам десең же башка валюта алам десең эч кандай чектүүлөр же мындай недостаток жок да. Мындай нерселер биздин экономикабызда уже бир нече жолу болгон. Бирок Улуттук банктын бүгүнкү күнү резервдерди 2,4 миллиард долларды түзөт. Ошондуктан эч кандай мындай көйгөй жок да. Бүгүнкү күнү курстун корректировкасы равновесный уровеньге жетти деп биз ойлойбуз да. Фундаменталдуу причиналар мындан ары сомдун курсу түшүгү жок да. Коронавируска байланыштуу мындай анча мынча структуралык өзгөрүүлөр болуп атат да. Кытайдан келип аткан товарлар замещение болуп туруп башка мамлекеттерден Турция болобу же Европа болобу ошол жактан замещение болуп туруп өзгөрүлүп атат да. Бул эми краткосрочный влияние болот да. Бирок бул 2-3 айдын ичинде баары тең өзүнүн ордуна келип туруп ушундай акыбалда калат да.